Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум! Рыноктун ичинде бүгүн торговля кылабыз. Азыр бизде Латам индекс, Латамдан бизде бул жерде азыр восходящий трендтен нисходящий трендке айланып жатат. 2 мүнөткө 50 долларга на понижение ачабыз. Бул жерде бизде кандай момент болуп атат да? Бул жерде бизде мынакей восходящий тренд, и графигибиз азыр остановка кылды да. Мына моореки уровеньден линия Боллинджера Бендс, мынакей сары линиядан бизде моундай касание болду да. Касание болуп, эмне болду? Резкий разворот да. Бул жакта бизде азыр кайрадан эле накопление, кайрадан эле график на понижение кетиш керек да. Бул жерде бизде предыдущая остановка могул жер, и ушул уровеньге чейин азыр биздин графигибиз түшүш керек да. Бизде дагы 1,5 мүнөт бар, ага чейин биз башка валютный параны анализировать этип көрөбүз. Валютная пара евро доллар. Евро долларда бизде бул жерде глобально карап көрсөк, нисходящий тренд болуп атат да. Нисходящий тренд, бул жерде бизде астыга кетип атат да графигибизчи, на понижение, баасы түшүп атат. И бул жакта бизде остановка болду 2 мүнөткө 100 долларга на повышенияга. И смотрите, бул жерде бизде могул уровеньде остановка болуп атат да. То есть ушул коридордун ичинде бизде азыр график жылыш керек да. То есть астыңкы уровеньде мынакей үч жолу касание кылды, мына бир, эки, үч, но график дальше на понижение кеткен жок да. Биз үчүнчү подтверждениядан на повышение ачып атабыз да. То есть какой то бир моментте график на понижение кетет, и какой то момент график токтойт, анан кийин уже разворот кылат да, то есть башка направленияга айланат. Сделкабыз Латамдан, 8 секунд калды. 8 секунд ичинде биздин графигибиз азыр ушул линиянын астында жабылыш керек да. Жабылса, биз сиздер менен 45 доллар зарабатывать этебиз да. Вот, сделкабыз плюска жабылды. И кийинки сделкабызды бул жакта биз дагы бир жолу анализ кылабыз. Бул жерде бизде азыр мынакей графигибиз уже жашыл линиябызга келди да, и стохастик дагы бизде уровень перепроданностини көрсөтүп турат. Бул жактан 2 мүнөткө, так, 50 долларга на повышение ачабыз 2 мүнөткө, и дагы бир сделка 3 мүнөткө, эки сделка на повышение ачабыз. В общем, 150 долларга от уровня поддержки ачып атабыз да. Мынакей, бул жакта бизде ушул уровеньде, мынакей, ушул уровеньде бизде предыдущий ситуацияга карасак, жакшы уровень бар экен да, күчтүү уровень поддержка. И ушул жактан бизде азыр графигибиз разворот болуш керек да. Ошого на повышение ачтык. Сделкабыз евро доллардан, акыркы секунд калды, и бул жакта дагы сделкабыз плюска жабылды. И азыр бул жакта бизде графигибиз азыр дальше на разворотко кетиш керек да. Ошон үчүн биз стратегиябызды алмаштырбайбыз, ошол эле стратегия менен биз сиздер менен дальше на повышенияга сделкаларды ача беребиз да. Бир сделка ачабыз, давайте эки сделка ачып коелу. И валютный пара, точнее индекс Латамдан биз бул жакта карап көрсөк болот. Так, бул жакта бизде эмне болуп атат? Бизде бул жерде графигибиз ачкан, биз сделка ачкан уровенибизде эле турат да. Бул жерде разворот болуш керек. Если болбосо, анда биз сниженияга ачабыз да. Кийинки сделкаларыбызды догон кылып, суммаларыбызды көтөрүп, на пониженияга ачып кетебиз да. Так, бизде основной сделкабыз дагы плюска жабылып калышы мүмкүн. Акыркы 1 секунд калды, и да, основной сделкабыз дагы бул жакта плюска жабылды. Достор, биз анда 2 эле минутка ачканбыз, а бул эки сделканы биз сиздер менен 3 мүнөткө ачканбыз да. Жана, достор, биздин группабызга кошула элек болсоңуздар, ссылканы шапканын профилинде калтырамын же болбосо видеонун астында, же болбосо комментариянын башында тапсаңыздар болот да. Ушул каналга катталыңыздар. Бул жакта биз ушундай обучение жана түшүндүрмөлөрдү беребиз да, сделка ачабыз. Бул жакта моундай видеороликтерди, обучающий видеороликтерди да жүктөп турамын да. Ушул жака катталыңыздар. Эгерде сиздер, достор, трейдинг менен заниматься эткиңиздер келсе, торговля кылгыңыздар келсе, анда биздин группабызга кошулушуңуздар керек да. Ал жакта биз күн сайын эки маал торговля кылабыз: күндүзү саат 3тө жана кечинде саат 9да да. Мынакей, Латам сделкаларыбыз дагы плюска жабылды, и евро доллар дагы бул жакта плюска жабылыптыр сделкаларыбыз. И бул жактан биз уже сделкаларыбызды на повышение ача берсек болот да. Кийинки видеороликтерде көрүшөбүз. Биздин каналдарыбызга катталыңыздар. Сиздер менен мен, Нурсултан. Кийинки видеороликтерде көрүшкөнгө чейин.